Жогорку кеңештин депутаты Адахан Мадумаровго эми башка берене менен айып тагылып жатат. Бул тууралуу анын кылмыш ишин иликтеген депутаттык комиссиянын мүчөсү Исхак Масалиев билдирди. Анын айтымында башында башкы прокуратура Мадумаровду мамлекетке чыккынчылык кылуу беренеси менен айыптаса, эми аны кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу беренесине өзгөрттү. Кылмыш иши өзгөргөнү тууралуу башкы прокуратура бүгүн маалымат берди. Биздин депутаттык комиссияда ишин бүгүн аяктады. Натыйжада комиссия бир позициядагы корутунду чыгарган жок. Жалпы жыйынга депутаттардын кароосуна алып чыгууну чечти. Бир гана мен кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук бербөөнү сунуштадым, деди Масалиев. Буга чейин комиссиянын төрагасы Айбек Осмонов 5 ирет жыйынга чогулуп, кылмыш ишиндеги бардык материалдар иликтенгенин билдирген. Мадумаровду жоопкерчиликке тартууга макулдук берүү же четке кагуу маселеси бүгүн ЖКнын жалпы жыйынында каралары күтүлүүдө. Булак, Спутник, Кыргызстан. Урматтуу достор, урматтуу калайык. Мына алтын боюнча бир пикир айтсам, элдердин баары мени урушуп атат да. Алтынын көппү, алтынын барбы, акчабыз жок болуп атса алтынды эмне? Мынтип атасы кайдан алтын табабыз, алтын бер деп. Эми айтайын дегеним мындай да, урматтуу калайык, урматтуу достор. Турцияда биз окуп жүргөндө мындай бала чакасына жалы бала төрөлсө же баласы үйлөнсө түрктөр бири-бирин алтын алып барат. Мамилесине жараша кээде биз 2000 сом, 3000 сом, 5000 сом, 7000 сом, 10000 сом алып баргандай эле булар алтын алып барышат да. Мунун пайдасы эмне? Биринчи таң калгам. Экинчи мунун пайдасы көп экен. Биринчи ошол алтын алып барсаң ошолорго пайда экен, ал катып коет экен, кыйналганда любой убакыт алып барып алтынын баасы бир калыпта тура берет, өссө ылдый түшөт экен да. Анан алтын деген алтын тура берет экен, чирибейт экен. Сомдой болуп, доллардай болуп жоголуп кетпейт экен. Алтынын баасы бир калыпта кармалат экен да. Анысыңарда эле мына Кыргызстанда 1 граммдан 100 граммга чейин, анан башка 1 килограмм, 10 килограммга чейин алтындар чыга баштады да. Эми баарыбыз бир тең эмеспиз да. Биз мисалы 10 килограмм ала албайбыз, 100 грамм ала албайбыз. Анан баары бир бала төрөлгөндө көрүндүк беребиз, той ашка барса көрүндүк беребиз, үй алсак көрүндүк беребиз, бир жылкы берип атабыз, той берип атабыз, тай берип атабыз, торпок берип атабыз, кой берип атабыз, мисалычы. Ошонун ордуна мисалы эми биздин Кыргыздыкы деле инвестициясы бул жылкы. Ошонун ордуна биз мындай алтын берели деген пикирди киргиздим. Себеби биринчиден алтынды алсак, алтынды биринчиден экономикага жан берет, акча түшөт экономикага, экинчиден ошол алып барган үйгө кандайдыр бир инвестиция болуп калат эле да. Ошон үчүн сиздерден суранарым туура түшүнүңүздөр. Алтын албасаңар албай эле койгула. Торпок тай берем десеңер бере бергиле. Акчалай алып барам десең акчалай алып баргыла. Бул пикир макул экенсиңер, чимкири экенсиңер, ана экенсиңер, муна экенсиңер деп урушпаңыздар, өтүнүп сиздерден. Бул мыйзам эмес. Ошон үчүн экономикага жандуу акча кирсин дегенде пикир болчу. Путин ЖККнын уставын өзгөртүүнү сунуштады. Россиянын президенти Владимир Путин жамааттык коопсуздук кызматташтык уюмунун уставына контролдоочу мамлекет деген түшүнүктү кошууну сунуштады. Түзөтүүлөр мамлекеттик думага жөнөтүлдү. Планга ылайык контролдоочу мамлекет көзөмөлү астында буунун карамагындагы операцияларга катышуу үчүн күчтөрдү түзө алат. Ал буунун ыйгарым укуктуу өкүлү менен келишимдерди түзөт жана алар жамааттык эл аралык күчтөрдүн тынчтык орнотуу операцияларына катыша турган шарттарын аныктайт. ЖКК жамааттык коопсуздук келишими уюму. Ага Россия, Армения, Белоруссия, Азербайджан, Казакстан, Кыргызстан, Тажикстан кирет. Максаты согуштарды жана куралдуу кагылышууларды болтурбоо болуп саналат. Булак апта чекиткейжи. Forbes Усмановдун $600 миллион яхтасы камакка алынды. Германиянын өкмөтү россиялык ишкер Алишер Усмановдун яхтасын конфискациялаганын Forbes журналы жазды. Басылманын маалыматына караганда, яхтанын немис бийлиги Гамбургда камакка алышкан. 156 метрлик яхтанын баасы $600 миллион бааланган. Алишер Усманов Россиянын Украинадагы атайын операциясы башталгандан кийин батыштын санкцияларына кабылган россиялык ишкерлердин бири. Булак апта чекиткейжи. Даниялык компания Ата Өмүрзаков менен кайрадан иштешмей болду.
Кыргызстандык бийчи Атай Өмүрзаков Даниялык компания кайрадан иштеши үчүн кат жолдоп, кечээки чечимдери үчүн кечирим сураганын социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Алар телефон чалып, түшүнбөстүк үчүн кечирим сурашты. Алар телефон аркылуу Даниянын өкмөтүнө Кыргызстандын нейтралитеттүүлүгүн түшүндүрүшкөнүн айтышкан, деди. Ал эми чет өлкөлүк компания Өмүрзаков жана анын командасын Данияда күтүп жаткандыгы туурасында кат жолдогон. Биз кырдаалды туура эмес түшүнгөнүбүз үчүн өкүнүп жатабыз. Сиздердин өлкө Орусиянын курамына киргендей таасир калтырдык. Бул үчүн абдан өкүнүүдөбүз. Ошондуктан биз сиздерди Данияда тосуп алууга даярбыз, деп айтылат компаниянын катында. Кечээ 2 март күнү Даниялык компания Кыргызстанды Орусияны колдогону үчүн Өмүрзаков менен иштеше албай турганын, атайын келишимди бузганын айткан болчу. Булак репортер Чекиткейжи. Украинадагы атайын операцияны Орусиянын баштаганына эмне себеп болгонун Лавров айтып берди. Украинадагы операцияны баштоого Орусия мажбур болду. Себеби Батыш РФтын айткандарын такыр уккан жок. Бул тууралуу өлкөнүн тышкы иштер министри Сергей Лавров билдирди. Беле кетсек, бүгүн 3 мартта Лавров орусиялык жана чет элдик ЖМКларга интервью берди. Биз мындай чечим кабыл алууга мажбур болдук, себеби бизди угушкан жок. 30 жыл бою, тагыраагы 1991 жылдан бери бизди алдап келишти, деди министр. Эске салсак, 24 февралдын таңынан тарта Украина Орусия мамилесиндеги кырдаал башкача өңүт алган. Булак Назарнюс, Чекиторг. Орусиянын борборун Сибирге көчүрүү сунушталды. Орусиялык миллиардер Вольное дело фондунун негиздөөчүсү Олег Дерипаска Орусиянын борборун Москвадан Сибирге көчүрүүнү сунуштады. Бул тууралуу Орусиянын жергиликтүү басылмалары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, мындай пикирин миллиардер Красноярск экономикалык форумунда айтып, Орусияда башкаруу системасын өзгөртүү керектигин белгилеген. Биздин бардык кызыкчылыктарыбыз Азияда болсо, Москвада борбордун эмне кереги бар? Балким ал Новосибирскте же Красноярскта болсо таптакыр башкача көрүнүшү мүмкүн. Биз бул кадамга даяр эмеспиз, бирок келгиле, өткөрүп берели. Бул жерде башкаруунун бир бөлүгү. Жаңы банктар, жаңы финансылык институттар түзүлөт. Ооба, жөнөкөй нерселер үчүн Москвага учуп баруунун эмне кереги бар, деген ал. Миллиардердин айтымында ал өзү үчүн көптөгөн тыянактарды жасаган жана алар менен бөлүшүүгө даяр. Беле кетсек, 2021 жылдын август айында Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу Орусиянын борборун Сибирге көчүрүүнү, андан тышкары аталган аймакка миллионго чейин калкы бар 5 жаңы шаар курууну сунуштаган. Булак Супер, Чекиткейжи. Орусиянын генерал-майору Украинадагы атышуу учурунда каза болду. Украинадагы салгылашуу учурунда Орусиянын кургактагы күчтөрүнүн 41-чи бириккен армиясынын командиринин орун басары генерал-майор Андрей Суховецкий каза болду. Бул тууралуу анын кесиптеши Сергей Чипилевке таянуу менен орус басылмалары жазышты. Биз досубуз генерал-майор Андрей Александрович Суховецкийдин Украинанын аймагында атайын операция учурунда каза болгондугу тууралуу кайгылуу кабарды алдык. Андрей Александровичтин үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтабыз, деп билдирген Чипилев. Бул маалыматты Комсомольская правда басылмасынын аскер кабарчысы Александр Коц дагы тастыктаган. Андрей Суховецкий 1995 жылы Рязань жогорку десанттык командалык окуу жайын аяктаган. Орусиянын коргоо министрлигинин сайтында айтылгандай, ал взводдун командиринен гвардиянын десанттык бөлүгүнүн штабынын начальнигине чейин жеткен. Булак Супер, Чекиткейжи.